الرحمن الرحيم. الدرس التاسع والأربعون. 49-сабак. نعجة кой. عنزة эчки. ديك رومي үндүк. أهلي үй жаныбарлары. بري жапайы жаныбарлар. مثل окшош, мисалы деген сөз. طير куштар, طير куш, طيور куштар. حيوان айбан, حيوانات айбандар. أرنب коён. جمل төө. ثعلب түлкү. أسد арстан. فهد каплан, гепард деп коет. نمر жолборс. غزال кийик. بط өрдөк. حمام көгүчкөн, кептер. ببغاء тоту куш. عصفور чымчык. بوم үкү. نسر бүркүт. من الحيوانات ما هو أهلي مثل البقرة والعنزة والنعجة والثور والكلب والهر والحمار والفرس. Айбандардан ما аллазиге окшоп келет ушундай. Айбандардан ушундай ал үй жаныбарлары. Мисалы, уй, эчки, кой, бука, ит, мышык, эшек, ат, ушулар үй жаныбарлары, үй айбандарынан дейт. ومنها ما هو بري مثل الغزال والأرنب والثعلب والأسد والنمر والضب والذئب والفهد. ومنها ха замир роди хайванатка кайтат. Ошондо айбандардан ма ушундай, хуа барриюн жапайылары, мислу мисалы, ал ғазали кийик, коён, түлкү, арстан, жолборс, аюу, бөрү, карышкыр жана каплан. Ушулар жапайы жаныбарлардан. والطيور منها ما هو أهلي مثل الدجاجة والديك والوز والبط والطاووس والحمام والببغاء والبلبل. Куштардан минха үй жаныбарлары, хуа ахлиюн. Мисалы, дажажати тоок, короз, газ, өрдөк, тоос, көгүчкөн, бабгои тоту куш жана булбул. Ушулар үй куштарына, үй канаттууларына кирет дейт. ومنها ما هو بري مثل العصفور والبوم والنسر. Эми жапайы жаныбарлардан дейт. Мисалы, усфури чымчык жана үкү жана бүркүт дейт. ذنب الأرنب قصير وأما ذنب الثعلب فطويل. Занабу куйругу деген сөз. Коёндун куйругу кыска, ал эми түлкүнүн куйругу узун. في الغاب يوجد السنجاب والذئب والثعلب والضب والأرنب. Токойдо يوجد бар, тыйын чычкан. Карышкыр, түлкү, аюу жана коён. Аль-кальбу яркузу вараал арнаби. Ит чуркап жатат коёндун артынан. Ад-дажажату вал баттату минат туюрил ахлияти. Тоок жана өрдөк үй канаттууларынан.